Жолдошум менен баш кошконума 12 жыл болду. Экөөбүз төрт баланын ата энеси болдук. Үй тиричилигинде мен эмне кылбайын, баарына эле жардам берет. Өзгөчө балдарды багышууда жардамы аябай көп болду. Балдар төрөлгөндөн баштап эле каралашты. Керек учурда кошо киринтишип, түнү ыйлап калышса, кошо туруп эле мени менен кармалашып жүрдү да. Балдарга такай китеп окуп берип атып, алардын китепке болгон сүйүүсүн да ойготту. Бир кездерде Жантайбек жатып калды чалкалап, энекелеп бакырып, эки бутун калкалап. Өзүн алып жүргөнү, сүйлөгөн сөзү, кылган иши менен балдарына эле эмес, мага да үлгү болуп келет. Жеңилимди жерден, оорумду колдон алып турат жолдошум.